для собак. Саламат сыңарбы, билимге дилгир, экинчи класстын жалпы окуучулары. Силер менен кайрадан экран аркылуу көрүшүп жатканыма кубанычтамын. Сабакка даяр болсоңор, анда математика сабагын баштайбыз. Алгач сабагыбызды математикалык баш катырма менен баштайлык. 20 жана 15-тин айырмасы. Туура 5. Сумма кайсамалдын жыйынтыгы. Сумманын жыйынтыгы кошуу. Айлананын борборун чеги менен туташтыруучу кесинди бул. Ал кесинди радиус деп аталат. Кесиндини эмне менен сызабыз? Ооба, сызгыч менен сызабыз. Эми балдар, эмне деген сөз келип чыкты? Бурч. Демек, бүгүнкү өтө турган тема тик жана тик эмес бурчтар. Бүгүн сабакта бурч жана бурчтун түрлөрү менен таанышасыңар. Жана ар кандай бурчтарды чийгенди, башка фигуралардын бурчтарды тапканды үйрөнөсүңөр. Эми балдар, булар эмнелер? Эстегиле? Бул түз сызык. Бул шоола. Ал эми бул кесинди. Келгиле балдар, эми калем жана сызгычыңарды алып, берилген чекит аркылуу төмөндөн жогору жана солдон оң тарапка шоола жүргүзөбүз. Эмне пайда болду? Ооба, бурч пайда болду. Бурч жактардан жана чокулардан турат. Ал эми шоола бул бурчтардын жактары. Чекит бул бурчтардын чокусу. Бул бурч кандай бурч болду? Бул тик бурч болду. Эми ушул кагаз менен тик бурчтун үлгүсүн түзөлү. Жакшылап көңүл буруп карагыла жана аны жасагыла. Бул фигуранын бурчун жана жактарын көрсөт. Бул анын жактары. Ал эми бул чокусу. Демек, бурч бул бир чекиттен чыккан ар кандай эки шооладан түзүлгөн геометриялык фигура. Эми бул бурчтарды кара жана аны салыштыргыла. Тар бурч, кең бурч жана тик бурч. Тар бурч бул тик бурчтан кичине бурч. Ал эми кең бурч тик бурчтан чоң бурч. Бул фигураларды атагыла. Үч бурчтук. Алты бурчтук. Беш бурчтук. Жана төрт бурчтук. Жалпы эмне деп аталат? Жалпы көп бурчтуктар деп аталат. Эми балдар, калем саап жана дептерлериңерди даярдап койгула.
Ар бир көп бурчтуктарда канчадан бурч бар? Үч бурч, алты бурч, беш бурч, төрт бурч. Эми тик, тар жана кең бурчтардын номерлерин жазгыла. Текшеребиз. Тик бурчтар булар 10 жана 14. Тар бурчтар 1, 2, 3, 15 жана 17. Кең бурчтар 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11, 13, 16 жана 18. Сүрөттөгү фигураларды атагыла. Оба, тик бурчтук, тегерек, төрт бурчтук жана үч бурчтук. Эми балдар, кайсы фигура ашыкча? Эмнеге? Туура, тегерек ашыкча. Себеби, тегерек бурчу жок фигура. Эми бул фигуралардын периметрлерин тапкыла. Тик бурчтуктун жактары 10 сантиметр жана 5 сантиметр. Төрт бурчтуктун жактары 10 сантиметр, 3 сантиметр жана 8 сантиметр. Ал эми 3 бурчтуктун жактары 7 сантиметрге барабар. Кана ойлонуп фигуралардын периметрлерин тапкыла. Текшеребиз. Тик бурчтуктун периметри 30 сантиметр. Төрт бурчтуктун периметри 29 сантиметр. Үч бурчтуктун периметри 21 сантиметрге барабар. Эми бул фигуралардын периметрлерин салыштыр. Тик бурчтуктун периметри 30 сантиметр. Төрт бурчтуктун периметри 29 сантиметр. 30 сантиметр 29 сантиметрден 1 сантиметрге чоң. 21 сантиметр 30 сантиметрден 9 сантиметрге кичине. 29 сантиметр 21 сантиметрден 8 сантиметрге чоң. Булар эмнелер? Булар кашалуу туюнтмалар. Бул кашалуу туюнтмалардын маанисин табууда кайсы эрежеге таянабыз? Оба, кашалуу туюнтмада биринчи кашанын ичи иштелет. Анда 100, 50 жана 18 суммасын кемитилет. 50 жана 18 суммасы 68. 100 68 кемитсек, айырма 32. Ушундай жол менен калган туюнтмалардын маанисин тапкыла. Текшеребиз. 30 жана 25 суммасынан 25 кемитсек, айырма 30. 70 60 жана 36 айырмасын кемитсе, айырма 46. Жана 40
30 жана 8-дин айырмасын кошсок, сумма 62. Маселенин берилишин көңүл буруп, кунт коюп уккула. Гүлзаттын 17 жашыл жана 10 көк калеми болгон. Ал сиңдисине 9 калемин берди. Гүлзатта канча калем калды? Маселе эмне жөнүндө болду? Оба, маселе Гүлзаттын калеми бар экендиги жөнүндө болду. Маселеде эмне белгилүү? Маселеде Гүлзаттын 17 жашыл, 10 көк калеми бар экендиги жана ал сиңдисине 9 калем бергендиги белгилүү. Эмне белгисиз? Гүлзаттын канча калеми калгандыгы белгисиз. Маселенин кыскача шартын жазып, кашалуу туюнтма түзүп, эсептегиле. Текшергиле. Болгон 17 жашыл жана 10 көк калем. Берди 9 калем, калды канча калем? 17 жана 10'дун суммасы 27. 27 жана 9'дун айырмасы 18. Маселенин жообу: Гүлзатта 18 калеми калды. Кана, бул маселеге көңүлүңөрдү бургула. Үч бурчтуктун биринчи жагы 7 сантиметр. Экинчи жагы 8 сантиметр. Ал эми үчүнчү жагы экинчи жагына караганда 4 сантиметрге узун. Үч бурчтуктун периметрин тап. Периметрди кантип табабыз? Үч бурчтуктун канча жагы бар? Үч бурчтуктун 3 жагы бар. Канча жагы белгилүү? Оба, 2 жагы белгилүү. Алар 7 сантиметр жана 8 сантиметр. Үчүнчү жагы белгисиз, ал экинчи жагына караганда 4 сантиметрге узун болгондуктан 8 кошу 4 барабар 12 сантиметр. Эми үчүнчү жагы белгилүү болгондуктан 3 бурчтуктун периметрин тапсак болот. 7 кошу 8 кошу 12 барабар 27 сантиметр. Демек, 3 бурчтуктун периметри 27 сантиметр. Бул сүрөткө көңүл бургула. Сүрөттөн фигуралардын түзүлгөн жүк ташуучу машинаны көрүп турасыңар. Бул унаанын эмнеси жетишпейт? Кайсы фигура менен толуктасак болот? Жүк ташуучу унаанын негизги адам отуруучу жайы жетишпейт. Ал 4 бурчтуктан турду. Бул 4 бурчтуктагы бурчтарды аныкта. Тик бурч, кең бурч жана тар бурч. Эми балдар, бул суроолорго жооп берип, сабагыбызды жыйынтыктайлы. Бурчтун чокусу бул, эки шоола чыккан чекит. Жактары бул, чокудан чыккан шоола.
Тар бурч бул. Тик бурчтуктан кичине бурч. Кен бурч бул. Тик бурчтуктан чоң бурч. Бүгүн сабакта бурчтардын түрлөрү менен тааныштык. Алар тик бурч, тар бурч жана кең бурчтар менен тааныштык. Аларга карата тапшырмаларды аткардык. Эми сөзүмдүн аягында билимди сатып албайт, билимди казып алат дегендей ар бир сабакка алган билимиңер эсиңерде бекем сакталып, силердин турмушуңарда пайдалуу болушун каалайм. Кийинки сабактан көрүшкөнчө сак-саламатта болгула.